этот день, когда мы почитаем память 90-летия нашего народного писателя, художника, поэта Рамиса Рыскулова, очень важен для нас, для студентов, потому что наши литературные творческие люди нам оставляют очень такое большое наследие, наследие нашей культуры, эстетики, литературы, языка. Так и так, если можно посмотреть в строки наших поэтов, они там подчеркивают гордость к нашему народу, гордость и любви этим землям, где они описывают вот это, где они описывают не только природу, но они описывают именно среди строк, дают вот эти чувства, эмоции, любви к нашей земле. И поэтому желаю еще больше проводить таких мероприятий, быть вместе. И вот эти слова, наши литературные стихи, пусть оживляют вот эти ценности, национальные ценности снова у нас и у будущих поколений. Спасибо. Вот, а сегодня мероприятие, посвященное 90-летию великого киргизского поэта Рамиса Рыскулова. Рамис Рыскулов – значительнейшая фигура в киргизской поэзии, потому что он своим творчеством реформировал киргизскую поэзию в конце 50-х, в 60-е годы. И когда мы говорим о Рамисе Рыскулове, то можно сказать, что Рамис Рыскулов сделал не меньше в киргизской поэзии, чем Айтматов сделал в киргизской прозе. И тот, и другой были билингвальны. И тот, и другой создавали произведения, свободно владея двумя языками. Бир үйдөн түтүн булатып, ошон менен 50 жыл өтүп кетти. Быйылкы болсо Рамис Рыскуловтун 90 жылдыгы. Анан бул биздин жаштарыбыз жалаң гана билим албай, бул маданияттын ар кандай түрдүү тармактарына, түрдүү жолдоруна кызыккан, поэзияга, музыкага кызыккан ошондой жаштар өсүп жатканы көрүнүп турат. Анан эми артында калган асылдуулуктарын, чыгармаларын ушинтип өсүп келе жаткан биздин жаштар окуп, үйрөнүп, изилдеп жатканына мен өтө кубанычтуумун. Рахмат сиздерге, сиздердин жетекчиликке чоң рахмат. Рамис кеткенден кийин Бишкектин ар бир көчөсүн Рамисти көргөнгө болот эле да. Анан мындай жөн жай турмушту Рамис мындай өзүнүн жүрүш турушу менен, баскан турганы менен, ырлары менен башкача кылып көрүп берип, бир башкача көрүп берип өткөн акын болду да. Андай акындар буга чейин кездеше элек болчу турмуш жөнүндө. Рамис чылым чегесиңби деп бирөө сурап атса, менин чылымым турмуш деп атпайм. Турмуштан алган да бардыгыларды. Анан кийин мен турмушту кызыл десем, жашылмын деди жайраңдап. Мен турмушту муңдуу десем, бийлеп чыкты тайраңдап деди. Өзү да ошентип бийлеп ырдап жүргөн бир киши эле да. Ошол Рамис Рыскуловдун ырларын окуп берген баардык студенттерге баарыңарга чоң ыраазычылык билдирем. Абдан сонун. Я вот только, можно сказать, первый год работаю в университете, и я вижу, что здесь замечательные вещи происходят. В частности, вечер поэзии Рамиса Рыскулова еще. Вы знаете, век, когда мы перешли к абсолютной цифровизации, а вместе с тем к какому-то поверхностному отношению к любым глубинным текстам, мыслям, в том числе поэзии. Мына бүгүн Рамис Рыскуловдун 90 жылдыгына арналган иш-чара өтүп жатат. Мен ал иш-чарада ошол так эле Рамис Рыскуловдун «Жолуга элек сүйгөнүмө» аталышындагы ырын көркөм айттым. Бул «Жолуга элек сүйгөнүмө» аталышындагы ыры бул мындайча айтканда менин жашоомду көркөмдөп сүрөттөп турган сыйт. Анткени аталышында айтып тургандай эле «Жолуга элек сүйгөнүмө» деп айтып тургандай эле менин азыркы учурдагы жашоомду айтып турган сыйт да. Ошондуктан анын ичинде эле мисалы
не бир түркүн кыргыздын сонун сөздөрү менен кооздолгон бир ыр жатат да. Жана ошондой эле ал ыр менен ошо Рамис Рыскуловдун ушундай дүйнөсүнүн ар түрдүүлүгү жана ошондой эле уникалдуулугу байкалып турат да. Бул иш-чара өтө сонун деңгээлде өттү. Баарыңыздарга чоң рахмат, келип берген конокторго рахмат, организаторлорго өзгөчө терең ыраазычылык билдирем. Жана мен өзүм студентмин, өзүмдүн опытыман айтсам, бул мага өтө чоң деңгээлдеги сонун бир опыт болду. Анткени бул иш-чарада мен алпаруучу болдум. Алпаруучулук нерсени аткардым, ошол нерсе мага канчалык кыйын келбесе дагы, бирок аябай сонун болду. Ошол мага мүмкүнчүлүктү берген ошо Алатоо университетине жана биздин департаментке, журналистика факультетине жана реклама жана коом менен байланыш факультетине биздин сүйүктүү кураторубуз Наристе Алиевага чоң терең ыраазычылык билдирем. Баарыңыздарга чоң рахмат. Мындай иш-чаралар көп болсун. Бул дагы бир кандай десем, бул дагы бир деңгээл десем болот. Дагы өсө берсин мындай иш-чаралар, көп боло берсин. Баарыңыздарга чоң рахмат.